Жагып атабы баары? Сонун баары. Неме, сизге бир айта турган сөзүм бар. Сиз азыр турмуш деген мектепке келгенсиз да, бул мектеп да целый. Могу жаныңызда турган айым бул завуч, бул менен жакшы мамиле түзүш керек. Могу жолдошуңуз бул простой физрук, а могул адам главный кочегар. Ушул адам үйгө жылуулук алып келет. Ошондуктан булар менен жакшы мамиле түзсөңүз, у вас все будет хорошо. Вы молодец. Так, сегиз айым керек мага, бирок бөлүп бөлүп чакыралы. Шашпай тургула, шашпагыла. Достордон, туугандардан, ар бир жааматтан бир бирден керек, хорошо? Сиздин туугандардан кимди чакырайын? Туугандардан. Ооба, шустрый жеңелерден, эжелерден ким бар? Келиндерден болот. Атам, тим эле курман айтка союш издеп аткандай карайсыз го тим эле. Ким? Туугандардан эле. И. Гүлнар эжеке. Гүлнара эжеке. Барам, күндө санап барам. Өзгө Гүлнар айымы. Рахмат, рахмат. Все, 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 Гүлнарочка, все, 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 все. Эми көтөрүп келиңиз. Е, анан туугандар. Добро пожаловать. Так, дальше сиздин туугандардан кимдер бар? Жакшылап караңыз, экинчи союшту. Ким бар? Уулжан. Уулжан ким болот сизге? Жардамчым. Неме, туугандарданбы? Жок. Жок, туугандардан кое туруңуз жардамчыңызды. Туугандарыңызды унутуп калдыңыз. О, акча дегенде сразу кыргыз алтынга секирип кеттиңиз. Туугандарыңыздан, төркүнүңүздөн. Неме, экөөңөр тааныйсыңарбы тууган туугандарыңарды? Асель, келиним. Асель келиним. Асель, Асель, күмүшүм Асель, ай жүзүң Асель, гүлүшүм Асель, сүйлөсө сөзүң, караса көзүң, басканың Асель, жүрүшүң Асель, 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 мүтүрүм Асель. Эшикке чыкты бир карындаш кызыл үтүк кийген. Асель, Асель, күмүшүм Асель. Так, дальше. Аяш ата, Аяш апалардан ким? Досторуңардан. Аяштарданбы? И, шустрый мындай аяштарыңыз барбы? Так. Орозо айтка. А? Аида. Аида. Аида, Аида, жүрчү кетеличи биздин айылга. Рахмат. Эме, Аяшта, сиз жалаң эмне ачык чогултуп атасызбы жаныңызга, я? Булар кыйын болот, булар негизичи. Так, дальше ким? Уулжан. Пам, жардам, э? Уулжан. Уулжан. Уулжан айым, канча бир туугансыз? Канча бир тууган? Акыркысы ким? Мен. Сизден кийин уул келет буюрса. Эки байкем бар. Эки бай, ошол. Негизи кыргыздар ырымдап ошентип коет го. Уул келсин, Уулжан, анан токтолсун депчи. Так, ким чакырайын? Кошуналардан, жакындардан, туугандардан, оң тарап ким бар? Классташтардан бар. Кого? Говори, кого можно пригласить? Адинай. Адинай. Эгиздердин апасыбы? Адина, Адина. Адина, Адина. Адина, Адина. Келиңиз. Кудалардан. Кудалардан жакшылап жибериңизчи, шустерлардан, жеңелерден кимдер бар? Айдана эжем. Эжеңиз, э? Айдана эже. Айдана, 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 Айдана. О. Так. Достордон кимдер бар? Зура. Подружка? Классташым. Зура классташым. О, бул эжекем жок, той өтпөйт го дейм. Зура эжекем келатат. Келиңиз. О, шашпаңыз, вообще шашпаңыз. А я иду такая вся В Дольче Габбана Так, я иду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 болдук. Кимди еще? Бегимай. Бегимай. Ал ким? Ал достордон. Бегимай, түнүндө жарык ай, көрөмүн сени. Мен бирөөнү кошуп койсом болобу? 17-й айфон. Девушка, здрасте. Как вас зовут? Виктория. Очень приятно, Бектур. Да. Вот так сделайте, пожалуйста. Мы с вами как день и ночь, смотрите. Мне мынча карамын, не могу понять. Вика, кем являетесь? Одноклассница. Кого? Алмазова Нурсултан. А, уф, я думал, одноклассница Алмаза. А, я понял, да, я понял. Вика, пойдемте поиграем. Без вас никак. Без мы поаплодируем. Да? Можно, да? Вика, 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 Виктория. Такая непростая история. Завяли цветы, не история. Кандайсың? Жакшыбы? Завяли мои Могу багыш, могу тамада жигит негизичи, баягы Нарынга барып 5000 долларын жоготуп кетти. И, молодец, бара бер. Болдубу? Же дагы чакырасыңарбы? А да, чакырасызбы да, болдубу? Точно? Все? А, дагы бирөөнү? Ким? Екатерина. Катя. Возьми телефон. Это он Звонит. Катя, возьми телефон. Здрасте. Катя, а вы кем являетесь? Я подруга невесты. А, ух, я думал, подруга Нурсултана. Ну ладно. Чоң рахмат, отура бериңиз. Айшпа уже кетип калдыбы, э? А, силер экөөңөр бара бергиле, все, спасибо, можете идти. Да. Нурсултан, Луиза, классная пара. Нурсултан, Луиза, красивая пара. Сонун. Нурсултан, Можно чуть сюда подвинуть? Луиза. Анан, туугандар, сүйлөшүп алалы. Кыргызча жана орус тилинде өткөрүп берейин, чтобы было всем понятно. Макул болсоңор, кол чаап коюңуздар, суранычы. Чтобы было всем понятно. Я, короче, в вас верю. А? Условия я еще не говорил. Я еще не говорил условия, да. Так, условия. Все вы смотрели программу, которую ведет Якубович. Якубович өткөргөн программа көрдүк беле? Как называется? «Поле чудес». Вот в «Поле чудес» сыграем с вами. Да, ырдабайбыз. Эже, ырдабайбыз, эже. Чуркайбыз. Бегать будем сейчас. Сейчас у вас ровно 30 секунд. Я вам скажу, что нужно принести из зала. Нужно быстро принести и опять прибежать. Слышите вы? Да. Можно каблуки снять. Чечип койсоңор болот, да. Да. О. Даярсыңарбы, готовы? Так, дети, отходим, отходим. У вас ровно 30 секунд. Принесите мне по одному стульчику. Чоңуз, бара бериңиз жака, да. Конечно, как у Якубовича, у меня барабана нет. Но кыргыз в любом месте кыргыз. Любой жерден кыргыз чыгып кетет го дейм, да. Главный приз, денежная премия от күйөө бала Акима. И вот это вот, это что вообще? Аэрогриль. Вот аэрогриль, девочки, керекпи? Да? Главный приз, еще плюс я дам аэрогриль. Ассаламу алейкум, ата. Жакшысызбы? Так, девочки, присаживаемся. Главное правило игры. Оюндун эң баш шарты. До конца вечера вы сидите здесь. Вообще кыймылдабайсыңар. Согласны? Нет? Еще не покушала, да, Катя? Шучу. Сейчас дружненько встаем. По часовой стрелке, сааттын жебеси менен жөн баспай бийлейбиз. По часовой стрелке просто так не идем, танцуем. Музыка останавливается, я вам говорю, что нужно принести из зала. Вы приносите, опять прибегаете сюда. Туугандар, кол чаап койбойлубу? Готовы? Раз, два, три, танцуем, поехали! Эп, эй! У вас ровно 30 секунд принести. Ровно успели. Мен 5 жыл Калый Молдобасанов атындагы улуттук консерваторияда окугам. 10 жылдан бери ушул элдин жакшылыгын алып барам. Өз жумушумду аябай жакшы көрөм. Особенно вот этот вот момент. Эх, Money, смола. Money, don't be funny. На тебе денег, на тебе денег, на тебе, на тебе, на тебе денег. Money, money, don't be funny. На тебе денег, на тебе денег, на тебе, на тебе, на тебе денег. Money, money, don't be funny. На тебе денег, на тебе денег, на тебе, на тебе, на тебе денег. Money, Потом money, номер скажу. don't be funny. На тебе денег, на тебе денег, на тебе, на Я тебе, никого на не тебе. обманывал, эч кимди алдаган жокмун. Той ээлерине чыгарып бер дедим, чыгарышты. Акча алып кел дедим, алып келишти. Туурабы? Бул деле менин талантым, мага деле кол чалып койгула. Чөнтөккө акча жык толгон. Конкурс только начинается. Девочки, встаем, также танцуем. Музыка останавливается, вы приносите одну вещь из зала. Анан бир момент музыка токтогондо чуркап барып келесиңер. Но, возможно, кто прибежит последний, не сядет, потому что я по одному стульчику буду убирать. Договорились? Сүйлөштүкпү? Бийлейбиз. Залдан бир нерсе алып келип бергиле дедим, алып келесиңер, келесиңер, бирок акыркы келгениңер отурбай калат, мен бирден стульчик ала берем. Танцуем, девочки, поехали! Эй! Принесите мне по одному. Если хочешь идти, иди. Если хочешь забыть, забудь. Только знай, что в конце пути Одиной. 200 сом уже не вернуть. Вместе с бананами танцуем. Поехали. Кетсе кетар, кетсе кетар, кетсе кетар. Mayli meni zor etsa yetar. Верните Кучактаймын сени жибербей. Пока. Танцуем дальше. Кеттик. Любой телефон. Какая опасная, а? Турам бул дүйнөдө турмушта да. Эч нерсе эмес. Кол чалып тосуп алгыла. Молодец, нет, нормально, нормально. Так, давайте этот, на места чуть поправим вот это все, да? Отуруп эле. Экөөнү отурган карагыла. Жыйыргап атат экөөчү. Кайф. Танцуем дальше, девочки, вместе с телефонами. Эй! Верните. До скорой встречи, до скорой встречи, моя любовь к тебе навечно. А? До скорой встречи. Она тебя что сделала? У кыргызов говорят, кичинекей чайник бат кайнайт. Кол чалып койгулачы. Молодец. Это вам. Принимайте. Супер. Аляна. Танцуем дальше. Оңой эле. Ничего сложного, просто быстро нужно исполнять. Для чего, скажи мне? Любой мужской. Алкыш. Все, что есть в этом пиджаке, все ваше. Эже, сиз эмне, Россиядан депорт болуп кеттиңиз беле? Эмне эле баарын угуп атасыз? Так, пиджак есть, пиджак есть, пиджак есть, пиджак есть. Просто үстүңөргө илип алгыла пиджакты. Просто накиньте, да. О, бирок могу Алматыдан келген эжеме кол чаап коесуңар вот. Гүлнар эже, я вас верю. До конца. Модан абайлаңыз. Я вас верю. Кара, по размеру прям выбрали, а? Танцуем, поехали. И только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь. Пиджактарды ордуна бербей эле бийлей бергиле. Но даже и ты помочь не можешь и Верните пиджаки на родину. Кайда жүрдүң, кимдин колун? Самое главное не победа, а участие. Самое главное, поцеловала Алмаза дейбиз. Анашым, шалкып күлсең, алдымда узак жүрсең, жүрөгүм жыр толгайды, көңүлүм ортаймайды. Анасы бар адамдар Эч качан картаймайды. Картайбаңыз. Пока. О, цвет настроения черный го бияк. Так, ким болосуз сиз? Аяшкасы. Кимдин аяш? Алмастымы? А, уф, Алмастымы деп коем. Нурстун, э? Аяш апа. Аяш апа, Аяшка, Аяш апа жана Тажеңес. Бул апасынысы сиз. Жеңелердин жеңеси ушул айым го дейм, э? Готовы? Танцуем, поехали. Поддержка керек. Алмаз атамды өптүк, эми Асель апам калды. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви. Мен башынан баштап айткам, модан абайлагыла деп. Пока. Экөөңөр бойлоруңар да окшош экен, күлгөнүңөр окшош экен, чачыңар окшош экен, сулууңар көз тийбесин, машалла. Вообще сонун. Экөөңөр тең 18де паспорт алган айымдар экенсиңер. Эми абайлагыла. Бул конкурс. Могу каблукту чечип салыңызчы, бул каблук эмне? Соник жардам берип атабы сизге? Буда бир нерсе барбы? Ооба да. Могу поддержкасы барбы? Поддержкасы барбы? Готовы, кыздар? Туруп берип коюңуздар. Решающий раунд. Бир учураш таанышып койбойсуңарбы бириңер менен, э? Ушинткениң менен ичиңерден «я тебя сделаю» деп атасыңар да. Танцуем, поехали. Зацепила меня, ослепила меня. Нурсултандын бетинен өп келели. Ой! Айттым беле абайлагыла деп. Что любовь может быть жестокой, а сердце Экинчи орун бул дагы сонун. Туурабы? Аракети үчүн могул белекти берели, а то карасам, сиз уже кайнап кеттиңиз да. А? Кандай? Мен 50дөм да. Биз 50 деген сайын мага 16 деп угулуп атат. Да. Неме, доставщик. Карындаш кызыл үтүк кийген. Отура бериңиз. Атыңызды унутуп калдым. Асель. Рахмат, Бека. Ай жүзүң. Асель айым, сиз тай жеңе болом дедиңиз, Нурсултан. Канча жыл болду келин болуп барган келгениңизге? 16. 16 жылда нормально, кыпкызыл кийинип, маникюрүңүз кыпкызыл, уже свой болуп калган турбайсызбы, э? Якубович оюндун аягында эмне сунуш кылчу эле? Игра. Супер играга даярсызбы? Даярмын. Даяр. Даяр бол. Супер финалистке кол чалып коелу анда. Урматтуу Асель айым, менин оң чөнтөгүмдө өз талантым менен тапкан акчам бар. Бирөөнү дагы алдаган жокмун, чын. Анан могу артты карасаңыз, могу артты. Могу коробканын ичинде белек бар. Монун үстүнө чыгып алсаң, чтобы всем было видно. Үстүнө чыгып ал, үстүнө. Абайла, шым айрылып кетпесин. Досум, менин досум. Так, кайсы райондо жашайсыз? Таш-Төө айылында. Бул жерден такси канча сом алат? 800. Балыкчыга жеткенде эле айттыңыз го азыр. 800 сом акча же могу коробканын ичиндеги приз? 800 сом же коробканын ичинде приз? Приз. 1000. Приз. 1200. Приз. Моңарчы, приз деп айтканы мененчи акчаны алып атат бирокчу. Карасаңар, акчаны санап тим эле тизип атат. Тойго ким менен келдиңиз эле? Жолдош. Кимдики? Кимдики? А, сиздикиби? Жакшы, жакшы даярдаптырсыз. 1400 болдубу? Ооба. Жок, бул акчаны карабай, тигини карабайсызбы? Общий 1600. А, общий, могу жерде санасаңыз канча болду? Не? 1, 2, 3, 4, 5, 1400, туурабы? Сизде 3 подсказка бар. Подсказка. Помощь зала, звонок другу жана 50 на 50 деп эле эки эле подсказка берейинчи. Э? Эми Якубович эмесмин да. Вопрос. Же акчаны алайынбы, же призди алайын деп элден сурасаңыз болот. Помощь зала болобу? Помощь зала. Помощь зала. 1400 сом акчаны ала берсин дегендер кол чаап койгула. Жок, приз алсын дегендер кол чаап кылачы. Эже, отура бериңиз. Отур. Жок, лучше сядьте нормально. Зачем? А то давление көтөрүлүп жылып кетип анан да. Эмне кылайын? Пожалуйста, пожалуйста. 5000 сом берчи, акимдин эжеси болом дейт. Жөндө эжеңди. Жөндө. Эмне? Кайнэжең болсо эле болду, жөн турчу сен да. Жеңең. Так. Так, түшүндүм. Ой, болду эми бу. Мына, кармаңыз. Так, 1500 сом же приз? Приз. Күйөөңүзгө ишенесизби? Ишенем. Алло десеңиз? Алло. Кудайым ай. Приз. Алло дейт. Алло. Приз дейт, араң эле турган го. Алло дейт. Да. Приз ала бер. Мага деле кол чаап койгулачы, пожалуйста. Сурабайсызбы? Приз или деньги? Приз же акчабы? Ошка гнать эте баштады уже. Кыргыз алтынга келгенде эле чуркап калдым го. Приз. Түт, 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 связь токтоду. Приз. Суу берип койчу. Мага эмес, могу эжеге, могу нерв эжечи уже. Ичип алыңыз. Ич, шашпаңыз. Ичпечи апа, суранам сенден, ичпечи апа. Эми мага берчи, ичпечи ата, бер. Сиз ойлонуп туруңуз, эже. 1500 сом акча же приз бар. Атамай жирбегиле. Бермет, приз. 1600 болду, кыйнабайынчы. 1700. Короче, мына 1800 сом. Дагы кошом дегендер барбы? Кошом дегендер барбы? Үстүнө кошом дегендер. Мисалы, мен балам үйлөнүп атсам, мен 1000 сом кошуп коймокмун. А может, 2000 кошмокмун. Силер кол чабып. Мына, действительно, баласы 2800. Мисалы, менин кайным үйлөнүп атса, мен, мисалы, 1000 сом кошмокмун. Аялыңан бекиткен баарын алып кел. Болду. 3800 сом же приз? Приз. 3800 сом же приз? Ал эч нерсе билбейт, ишенип коюңуз. Мага вообще ишенбегиле. Акыркы үч суроом берейин, болду, кыйнап эле коеюнбу? Бир 200 сом бергилечи, неме, ровно 4000 кылып коеюн. М-банк жок. А, мына. Мен ушундай өкүл балалуу болсом, 1200 сом деле бермекмин. Же даже 5000 сом берип салмакмын. Өкүл балалуу болуп атам деп чой. Эмне деп туруп берип салмакмын. 300 кишинин алдында баары карап атат, ушу өкүл ата берешен бекен депчи. Бересизби? Ооба, берем. Өкүл ата, өз ата, өргө тарткан көч ата, өз уулундай. Бул эжени карасаңыз, алып келе жатсам мынтет го. 3800, 8800, 8000, а мына 9000, 9000. Бул мен жол кирем. Тамаша. 9000. Могу акча санаганды өлө жакшы көрөт экен. Эмне жумуш кыласыз? Бухгалтер. 9200 сом акча же приз? Деньги. Бухгалтер, милый мой бухгалтер. Отура бериңиз, мен бүтө элекмин. Туугандар, мен бир эле нерсе айтайын. Тойдун башынан баштап айтып келаткан, бирок тамашага салып койгом. Эшик суукпу? Суук. Анан балким жылуу жак дегеним да. Балким жылуу жак эртең бир ысып калабы, мындай дүйнө жүзүн ысытып ийесизби балким деп атам да. Балким мындай бир жерде ысытып, мындай жыргап, жолдошуңузду те чачын деле алып коюп турсуз уже. 9200 же приз? Акча. Жакшылап ойлонуңуз, эже. Күйөөңүздөн сурап келейинби? Күйөөсүнөн бир сурап коеюнчу. А, күйөөсү, туруп коюңузчу. А, күйөөсү, туруп коюң. Атыңызды унутуп калдым, айткандай жоксуз го. Жакшылап ойлонгула, э. 9200 сом акча же приз? Мына Стамбулдан келди. Америкадан келди. Неужели кичинекей эле приз деп ойлойсуңар? Эмне кылсын? Приз. Ошо аялыңыздын сөзүн угуп атып, чачыңыз агарып кетиптир. Жаным байкем десе. Все, последний вопрос болду. Эже, мени анан урушпаңыз, хорошо? Я не виноват. 9200 же приз? Последний ответ. Акча. Кол чаап коюңуздар. Отуруп. Эже, давлениеңиз жокпу? Жок, нормально. Азыр көтөрөм, азыр. Менин шымым айрылбайт бекен. Жүрчү. Жүрчү. Жүрсөң. Эже, жакшылап ойлондуңузбу? Могу коробка кандай размер экен? Диплом, диплом бата турчу размер бекен? Жок, батат бекен диплом? Точно акчаны алып кеттиңизби? Точно. Эже, 1000 сом кошоюн, 10 000 болсун. Акча элеби? Могу акча сиздикин алдыңыз, болду, э? Точно, э? Анда суперфиналистке кол чаап койгула, болду уже, выбора нет. Жыгылып түшөсүз атабыз. Ичинде той ээси даярдаган призди көрсөтөйүнбү? Даярсыңарбы? Алмаз атам даярдаган 30 000 сом акча бар болчу. Күйдүм, бир гана күйдүм, күйдүм жолай. 30 000 сом уже не вернуть. Асель айым, кут болсун. Кут болсун. Алмаз ата. Алмаз ата, жаман опасный адам экенсиз. Жүрүңүзчү ортого. 30 000 сом мен сага. Карап коеюнчу, нормально экен. Ата, бул менин акчам эмес, могу помадаңыз. Апам урушпасын анан. Бул сиздин акчаңыз, ата. Ата, сиздин төрт вариантыңыз бар. 30 000 сом акчаны кимге бересиз? Жакшылап угуңуз. А. Луизага. Б. Луизага. В. Луизага. Г. Любимая келиним Луизага. Луизага. Луиза, кайнатаң акча берип атат, чурка. Луиза, Луиза, ва Луиза, Луиза, Макаги баригаш, ва Луиза, Луиза, ва Луиза. Колчалар кайда? Ва Луиза, Луиза, Макаги. Балким, мындай жашоодо бир келет. Луиза, Луиза. О! Карачы бактылуулугун я. 30 000 сомду акчаны кимге бересиз? Сиздин дагы төрт вариантыңыз бар. А. Кайненеме. Б. Кайнатамдын сүйгөнүнө. В. Завучка. Г. Кыргыз алдында иштеген Аселге. Апама. Асель, Асель, күмүшүм Асель, ай жүзүң Асель, гүлүшүң Асель, сүйлөсө сөзүң. Апа, келиңиз. Сиздин дагы төрт вариантыңыз бар. 30 000 сом акчаны кимге бересиз? А. Тамадага. Б. Алып баруучуга. В. Бектурга. Г. Бектур Шаршеналиевке. Сизге. Бир вариант айтып коюңуз. Бектур Шаршеналиевке. Менин бир гана вариантым бар. А. Аялыма деп койсун. Туугандар, аябай сонун турбайбы? Карачы, кол титирейт го акча кармасам. Эми январь айы, сезон эмес, туура түшүнгүлө. Бирок могу акчаны мага бердиңер, мен эч кимди алдаган жокмун. Бир гана Луиза эле нерв, калганыңар нормально экенсиңер, э. Анан эми, туугандар, эми берилген аманат мага берилди, бирок мен бул акчаны алып кетишим туура эмес. Себебин айтайын, тойдун жана ортосунда айттым эле, кыргыздар ырымчыл келебиз депчи, мындай бир нерсе ырымдан жакшы көрөбүз. Мен дагы дал ушул адамдардай уулумду үйлөнткүм келет. Мен дагы дал куда кудагыйдай кызымды узаткым келет. Мен дагы силерге окшош жакын адамдар менен катташкым келет. Ошондуктан өзүмдүн атымдан өз талантым менен нары бери чуркап, вариант айтып тапкан 30 000 сом акчамды кошумча катары Аяш атамдын колуна берсем болобу? Кыргыздын тою бүтпөсүн, кара жорго бийин бийлеген. Кыргыздын тою бүтпөсүн. Бектур Шаршеналиев алып баруучунун атынан 30 000 сом кошумча. Кыргыздын тою бүтпөсүн, ыр менен бийге тойбогон. Бул сизге. Буюрса, мен жакында той берем. Мага 92 300 кылып алып келесиңер. Чоң рахмат.